Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр. Ынтымак телеканалында Чарпа эле көрсөтүүсү жана анын алып баруучусу мен Расул Абазбеков. Биз өз көрсөтүүлөрүбүздө коомдогу актуалдуу жана кызыгуу жараткан суроо маселелерди талкуулайбыз. Алгач биздин студиянын коногу менен таанышып алсак. Чарпа эле программасынын бүгүнкү коногу Жогорку Кеңештин депутаты, КСДП фракциясынын өкүлү Абдувахап Нурбаев. Абдувахап мырза, биздин студиябызга куш келипсиз. Биздин сунушубузду кабыл алып, суроолорубузга жооп бергенге, даярдыгыңызды көрсөткөнүңүзгө биз ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе маегибизди баштай берсек, мен биринчи суроом мынакей 1-2 август күндөрү Ош шаарында жогорку чоң масштабтагы мекендештер форумы өттү. Айта турган болсок, бул 3-чү форум. Мына ушул форум канчалык деңгээлде максатына жетти деп ойлойсуз? Саламатсыздар да, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу күнүңүздөр менен. Бул форум жогорку деңгээлде өттү деп айта алам, анткени бул форумга өкмөт мүчөлөрү, ошо вице премьер-министр, жогорку кеңештин депутаттары, жаран коомдун өкүлдөрү, бизнес өкүлдөрү келди дагы, анан эң башкысы Роза Отунбаеванын командасы менен Ош мамлекеттик университетинин ректору Каныбек Исаковдун командасы жакшы деңгээлде уюштуруп, анан жандуу өткөрө алды да. Анткени негизи эле көп эле мындай тарыхты карап көрсөк, негизинен бийлик өкүлдөрү, коомдук жаранын өкүлдөрү, жарандык коомдун өкүлдөрү жана бизнес өкүлдөрү биригип орток бир пикирге келип чечим чыгарганда ошол чечимден жакшы нерселер чыгат да. Ушундай бир жакшы сөз болду да ал жердечи. Анан ар бир өзүнүн ичиндеги боогун айта алды, проблемасын айта алды. Анан эң башкысы мени сүйүндүргөнү бул Ош шаарында болуп өткөн, анткени ошол жердеги келгендердин көптөгөн бир дүйнөдөн көп мамлекеттеринин 300 ашык адам келди. Ош шаарына келбегендер бар да, анан акыркы 10 жылда келбегендер да бар. Анан алар булар маалыматты 2010-жылкы окуя боюнча эле алып Ош шаары ушундай деп жүргөн, бирок өзүнүн көздөрү менен келип Ош шаарын көрүп, элин көрүп, чайын ичип, абасын жутуп кетти. Анан эң башкысы Ош шаарында тынчтык орногон дагы көрө билди да. Анткени ошол биз кечээ форумда сайттардан көрдүк маалыматтарын. Ош облусунда болгон 2% эмиссия келиптир. Анан ушундай тополоң болсо анча мынча келбейт да. Анан булар өз көзү менен көргөндөн кийин ошол өздөрүнүн мамлекетине барып бизге Кыргызстанга келем деген инвесторлорго айтып бере алат да, далилдер мененчи. Анан мени сүйүндүргөн ушул болду да. Сиз өзүңүз да белгилеп өттүңүз да, мынакей бул форумдун негизги максатынын бири эми бул мындай инвестиция тартуу депчи. Кыргызстанда деги эле сиз дагы аны жакшы билесиз, коомчулук дагы билет дегендей, мындай жыйындар, мындай форумдар ого эле көп болуп келет да. Ошондуктан мына бул форумдун дагы бир максаты өзүбүздүн чет жерде жүргөн мекендештерибизди тартып, алар менен иштөө принциптерин кандайдыр бир деңгээлде иштеп чыгып, мисалы мынакей Молдовиянын мисалында карап көргөнгө жетиштик да, форум алкагындачы. Эми сиздин баамыңызда ошол мекендештерибизди, мына 300 ашуун адам келди, деги эле бүткүл дүйнө жүзүнөн келди биздин кыргызстандык мекендештерибиз да. Биздин мамлекет, мамлекеттик бийлик ошол сырттагы диаспоранын, кыргыз диаспорасынын потенциалын канчалык деңгээлде бүгүнкү күндө пайдалана алууда деген суроо бар да. Сиздин оюңузча кандай бул? Мындай да, биз карап көрсөк, биздин тарыхта деле илгери бизге элге ошол жаңы дүйнөдөгү жаңы жетишкендиктер, жаңы калалар баягы улуу жибек жолу аркылуу, соодагерлер аркылуу келген экен да. Азыр деле мекендештер ошолордун ролун ойноп атат да. Мисалы үчүн бизде азыр ушундай эле көп жаңы технологиялар, жаңы жетишкендиктер жок, бирок ошол биздин мекендештер ошо Европада, Америкада, өнүккөн мамлекеттерде жүрүп, Азияда ошону алып келип атышат. Тууган уругун ошол жака алып барып көрсөтүп, кичине чакан ишканасына да жардам берип атат да. Бизди өкмөт буну толук деңгээлде түшүнө албай атат, мисалы үчүн ага кам көрө элек, бирок бул ошол биздин мекендештердин жүрөгүндөгү экенге болгон сүйүү сезимдери ойгонуп, ошо аркылуу келип атат да. Азыр кризис деп атабыз. Кризисте кантип турабыз? Бизде кризис анча эле сезилген жок, анткени биздин экономика ачык болгон үчүн. Биз ошол 61 мамлекет менен визасыз режим толтур адамдар келет, булар ошол жактагы өзүнүн тааныштарын Кыргызстан жөнүндө айтып түшүндүрөт, толтура туристтер келет. Мына кечээ мен акыркы жумада Нарын менен Ысык Көлгө барып келдим. Чет элдик туристтер толтура. Туристтердин акчасы жөнөкөй элге кетет да. Самолеттон келет, таксиге түшөт, гостиницага жатат, тамак аш ичет, башка болот, жөнөкөй адамга акча таркалып атат, анан ушул нерседен турат да. Анан негизи өздөрү бутка туруп өздөрү аракет кылып атат. Бирок элчиликтер, биз акыркы убакта ушул критерийлердин бирин коюп атабыз, элчиликтердин баа ишин аныктоо боюнча акыркы ушул элчи болуп баргандан кийин Кыргызстан менен ушул мамлекеттин ортосунда экономикалык алака канчага жетти, мурун кандай эле, азыр кандай болду депчи. Демек мен туура түшүнгөн болсом,
Bular мындай табигый жол менен гана өнүгүп атат. Анткени аларды координациялаган, алардын потенциалы, мүмкүнчүлүктөрүн толук колдонгонго биз дагы эле жетише элекпиз. Чоң рахмат. Кийинки суроо саясат көзө турган болсо, мына жай мезгилинде жайдагы өтүп баратат, элге каршы бир топ эле окуялар болуп кетти да. Анын ичинде саясий айдыңда дагы мүмкүн көпчүлүк анча баамдай элек болсо керек, бирок аз убакыт мурда сиздердин социал-демократтар партиясынын конференциясы болуп өттү. Сөкөлдү. Анан баамдашыбызча ал жерде саясий кеңеш өзгөрдү, бир аз көбөйдү дегендей да. Анан суроо коомчулукта бир топ ойлор жүрүп атат да. Анан сиздин ошол фракциянын, партиянын өкүлү катары айтсаңыз, бул конференциянын негизги максаты эмне болчу? Кандай максаттарга жетишти деп ойлойсуз? Бул конференцияда 3 маселе каралды. Биринчи, азыркы убактагы коомдо саясий абал боюнча маалымат берилди. Бул маалыматты ошол биздин жогорку кеңеш төрагасы Тусунбеков берди. Экинчи маселе бул күздө келе аткан жергиликтүү шайлоолор боюнча. Кандай барабыз, кандай принциптер колдонобуз бул боюнча маалыматты ушу биздин фракциянын жетекчиси Өмүркулов Шашенко кылып берди. Анан биздеги ушу полиция советтин жаңы состав боюнча. Анткени заман өзгөрүп атканда сөзсүз жаңылануу болуп туруш керек да. Ушу 3 маселе каралды негизинен. Демек бул күздө келе аткан, күздө башталып аткан кандайдыр бир шайлоо, жергиликтүү шайлоолорго даярдык. Даярдык катарында реакция. Эми кээ бир басылмалар, кээ бир эксперттер бул конференцияда негизги бийлик партиясы өз позициясын бекемдеп жергиликтүү эле кеңештерге эмес айткан. Кийинки мүмкүн президенттик шайлоолорго дагы даярдануу максатында өткөрдү деп айтып атышат да. Эми табигый нерсе, бирок ошол жергиликтүү кеңештеги ошол шайлоолор деле ошол президенттик шайлоонун алдында репетиция болуп эсептелет да. Сөзсүз ар бир партиянын идеясы, ою ошондой болот. Дагы бир ой бар. Бүгүнкү күндөгү биздин президентибиз Атамбаев мына ушундай түрдүү механизмдер аркылуу өзүнүн таасирин ал бийликтен кетем деп айтканы менен андан ары дагы сактап калуу кандайдыр бир механизмдерин ойлоп тапканга аракет жасап атат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө репетиция болуп атат деп атат да. Сиздин оюңузча кандай? Кетем дегенден кийин кетеби же таасир жок? Ал президент бир жолу эмес, бир нече жолу айтты ал кетем деп. Мен ойлойм президент сөзүндө турат деп. Анан бул жерде партиянын кийинки ошол ролун жогорулатуу максат турат. Чындап эле ошо партия аркылуу элге ушул башталган иштерди аягына чейин чыгарып кызмат кылуу, ошол СДМК партиясынын ролун жогорулатуу, эл менен байланышты бекемдөө, элдин ичинде позициясын бекемдөө маселеси. Рахмат чоң. Мынакей жай мезгилинде деп атпаймынбы, жай мезгили кандайдыр бир бизге билинбеген, азырынча таасири билинбеген окуяларга бай болуп атат да. Конституциялык өзгөртүүлөр жөнүндө суроо бергим келип атат. Конституцияны өзгөртүү жөнүндө бир топтон бери сөздөр жүрүп аткан. Бирок мына бир топ депутаттар, фракция башчылары, жалган айтпасам 4 бүгүнкү күндөгү 4 фракция, даже 5 фракциянын өкүлдөрү ошол конституцияга өзгөртүүлөрдү демилгелеп, аны мындай коомдук талкууга койдук деп алып чыгышты. Бирок ошол эле мезгилде коомчулукта конституцияны өзгөртүүгө каршылар дагы жок эмес, бар. Бирок алар бүгүнкү күндө карата мындай прогрессивдүү көбөйүп бараткандай сезилип атат. Сиздин баамыңызда кандай экенин билбейм, бирок алардын ою боюнча конституцияны өзгөртүүнүн зарылчылыгы жок. Буга чейинки жасалбай келген иштерди бир жылдын ичинде ишке ашырууга мүмкүн эмес. Деги эле мындай бир негизги реформаларды конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизбей эле жасаса болот деген ойлорду айтып атышат да. Анан сизден сурагым келип отурат. Сиздин оюңуз боюнча бул өзгөртүүлөрдүн канчалык деңгээлде зарылчылыгы бар? Биринчи суроом. Экинчи суроом, мына ошол демилгечилер бизге демилгелеп көрсөтүп аткан өзгөртүүлөр чындап эле конституцияны өзгөртсө өзгөртө турган себептер болуп эсептелеби, эсептелбейби деген суроо да. Бул жерде бизге ишти жаңы башталганда парламентке президент келип анан ошондо кайрылуу жасаганда ошондо айтты эле, биз бир бутубуз менен президенттик, бир бутубуз менен парламенттик республикада турабыз, биз толук парламенттик мамлекет өтөлү деп. Ошол сунуштун негизинде бул өзгөртүүлөр кирип атат да. Анан эми бул жерде азыр мен бир сыра окуп чыктым, бирок бул эми конституция деген бул жеңил нерсе эмес. Буну атайын ошол баягы өзүн билген кесипкөй адамдар менен дагы караш керек. Анан бирок бул жерде негизги принцип ошол болуп аткан: биз толук парламенттик республика өтөйлү, анан кийин президент келсе, кандай президент келет, дагы мурунку президенттер кошуп бийликти узурпациялап албасын деген принцип ошол болгон. Бирок азыр мен да окуп атам, коомчулукта, жарандык коомдун өкүлдөрү көптөгөн каршы пикирлерин билгизип атат. Анан мен ойлойм, бул азыр ушундай азыр болбору чыкты, бул бир ай
коомдук талкууда болот, анан жогорку кеңеши да каралат. Жогорку кеңештин депутаттары сөз жарандык коомдун үнүн угуп, алар менен эсептешип, анан гана кабыл алат деп ишенем мен. Рахмат, мындай кылса болбойбу эле? Демилгечилер алдын ала мүмкүн ошол биздин коомубуз ар түрдүү да. Ошол түрдүү пикирлерди, түрдүү пикирди карманган адамдарды мүмкүн топтоп алып олтуруп, алар менен чогуу сүйлөшүп, кайсыл жерде өзгөртүүлөр керек? Кайсыл жерде өзгөртүүлөрдү такыр кереги жок. Бийликти бөлүштүрүү маселесине тийбейбиз депчи. Ошолор менен чогуу баштаса мүмкүн мага бүгүнкү күндөгүдөй мүмкүн карама-каршылык толкундары башталмак эмес беле деп ойлоп отурам. Болмок, жакшы болмок, эми болуп калды, бирок азыр деле ошого мүмкүнчүлүк бар да. Ошону караган. Бул деле азыр анткени жарандык коом үнүн чыгарып атат. Мен деле угуп атат. Баары депутаттар деле эл менен жолугуп жүрөт. Мисалы үчүн мен деле акыркы 3 күндө да толтура элдин жөнөкөй адамдар деле айтып атат да. Эмне үчүн кылып атасыңар? Эмне пайдасы бар? Эми тынч жашап атышыңдын кереги бар беле деп. Анан элге дагы түшүндүрүү иштери жок. Анан мен ойлойм, ошо кесипкөй конституцияны түшүнгөн адамдар чыгып, муну толук дагы карап, анан өзгөртө турган жерин өзгөрткөн мүмкүнчүлүк бар да. Мен бул суроону эмне үчүн мындай басым жасап айтып атканым чындап эле маанилүү да, анткени коомдо ишенбөөчүлүк пайда болуп калган. Канча жылдан бери биз 8 жолу өзгөртүүлөргө бардык, 8 жалган айтпасам 8 жолу өзгөртүүлөргө бардык да. Ошондуктан мынакей мурда конституцияны өзгөртүш керек деп жүргөн аттуу баштуу эле оппозициянын өкүлдөрү бүгүнкү күндө алар өзгөртпөйбүз деп айтып атышат да. Демек коомдо мындай биз менен эсептешпей жатасыңар дегендей ой пикир жаралып атат да. Ошондуктан анан кийин мынакей конституциянын негизги авторлорунун бири деп айтсак болот, Ата мекен фракциясынын башчысы Текебаев дагы кечээ берген интервьюлардын биринде бул жерде бийликте бийлик маселеси жөнүндө дагы маселени айтып, мындай көрө туралы дегендей нерсени айтып атат да. Ошондуктан мүмкүн сиз депутат катары бул нерсени өзүңүз да айтып калдыңыз, эл менен жоголушуп атам деп сөзсүз түрдө айтып атат деген ишеничтебиз. Сөзсүз айтабыз, анткени толтура элде ошондой нааразычылыктар дагы бар, башкалар дагы бар. Анан мен ойлойм, бул башка депутаттар деле муну көрүп атышат, угуп атышат. Анан бул жерде азыркы убакта мурункудай заман өткөн, бийлик өз каалаганы сөзсүз, эл менен эсептешип, анан гана чечим кабылат деп. Рахмат чоң. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин атайын рубрикабыз бар. Биз шаардын жашоочуларынан жана шаардын конокторунан сурамжылоо өткөргөнбүз. Бүгүнкү сурамжылоонун темасы конституциялык өзгөртүүлөргө канчалык негиз бар жана ал өзгөртүүлөрдү сиз колдойсузбу деген суроо. Негиз жок конституцияга. Себеби өзгөртүп 100 жолу мыйзам деп өзгөртүп эле баягы өзүнө киреше кире турган нерсени көздөп атышат. Конституция менин оюмча ошол бойдон эмне калганы жакшы го. Билбейм эми ким кандай карайт. Жеке менин оюм калган эле жакшы. Өзгөртпөсө жашоо кыйын болуп коебу? Туурабы? Өзгөрүш керек. Мен толук маалымат билбейм. Бирок өзгөрткөн туура эле болот. Көрүп атасыңарбы жашоону? Өзгөртүү керек обязательно. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге сала кетсем, бүгүн Чарпалек көрсөтүүсүнүн коногу Жогорку Кеңештин социал демократтар фракциясынын депутаты Абдувахап Нурбаев мырза. Биз коомдогу түрдүү актуалдуу маселелердин үстүнөн маектешүүдөбүз. Кийинки суроом бул эл аралык мамилелер. Тагыраак айтканда алардын Кыргызстанга тийгизген таасири жөнүндө сүйлөшмөкчүбүз. Конкреттүү түрдө бул Турциядагы төңкөрүш аракети, анын Кыргызстанга тийген эпкини. Сиз адашпасам мындан бир аз ошол төңкөрүштөн кийин эле бир басылмалардын бирөөсүнө өзүңүздүн пикириңизди билдирип интервью берген экенсиз. Анда айтыпсыз, бул төңкөрүшкө жасаган аракет деги эле Турциядагы бейстабилдүүлүк деп айтабызбы, бул Эрдогандын саясатынын үзүрү дегендей ойдо айтыпсыз да, эгерде мен туура эмес айткан болсом оңдойсуз. Эмне үчүн мынтип ойлойсуз? Биринчиден бул төңкөрүш өзү негизи туура эмес. Ар бир мамлекетте бул эволюциялык жол менен болуш керек, шайлоо жолу менен болуш керек. Төңкөрүш кылгандар да туура эмес кылган. Экинчиден ошол Эрдоган өзү ошого себеп берип койду деп ойлойм да, анткени буга чейин биз дүйнөлүк коомчулук баары көрүп аттык, ошо Түркияда адам укугу, сөз эркиндиги бузулуп атты. Эркин басма сөз, газеталар, массалык маалымат каражаттары жабылып атты да. Анан шишик болду, анан бир жеринен жарылыш керек, ошол аскер тарабынан жарылды да. Бул демек бул төңкөрүшкө мындай бир объективдүү себептер бар болчу деп ойлойсуз? Ошентип ойлойм да. Кийинки суроом, Эрдоган бүгүнкү күндө түрк бийлиги бул төңкөрүшкө түздөн түз түрктөрдүн белгилүү аалымы бул Фетхулла Гүленди күнөөлөп атышат да.
Анан Гүлен албетте мен бул окуяга катыштыгым жок деп айтып атат. Анан мен айтпадым буну эпкини Кыргызстанга тийип атат деп. Башында дагы айтылган бул жөнүндө тийиши мүмкүн депчи. Мына бүгүнкү күндө Түрк тышкы иштер министри эртең менен бир жолу, кечинде бир жолу Кыргызстанга мындай айтып атат да. Ушул Сибат окуу жайлары бир университети бар, 15'ten ашуун мектептери бар экен. Мына ушуларды жабышыңар керек деп айтып атат. Сиздин буга оюңуз кандай? Мен биринчиден буга ушу биздин расмий жоопторду сырткы алып коём. Биз тышкы иштер министри аларга айтты да, бизге үйрөтпөгөлө, биз өзүбүз ички ишти өзүбүз билебиз депчи. Бул этикада туда Тургебетан президент да айтты, биз өзүбүз билебиз. Бул мектептер биздин билим берүү министринин программасы менен иштейт. Анан эгер силер ошондой кыйын болсоңор, өзүңөр деп ошол түнкөрүштү алдын албайт билеңер депчи. Анан негизи мен дагы ушул айткандан кийин бул лицейлер жөнүндө көбүрөөк окуп көрдүм. Анан Нурлан Кудайбердиев деп ошо Сепаттын жетекчиси мен айткан жазууларын, сөздөрүн окудум, уктум. Анан мен биз акыркы бир жумада Нарын, Ысык-Көл ошо үч областта болдум. Ошол жердеги бүткөн окуучулардын ата-энелеринен бир да жаман сөз угалбадым да. Анткени бул лицейлерде чыныгы кыргыз балдары окуйт деп. Ал Гүлендин идеясы менен ачылган, бирок бул жерде ушул Кыргызстандын билим берүү тармагынын баардык программасына жооп берген, мамлекеттик талаптарга жооп берген Кыргызстандын мектептери болуп эсептелет. Түшүндүм. Мен ушуга толук ишенем. Сиз ишенесизби бул мектептер жабылбайт деп? Эми азыркы убакта ошол ата-энелер биздин коомчулук буга жол бербейт деп турган. Анткени толтура бүтүрүүчүлөр элге кандай пайда келип атканын көрсөтүп атышат дейл. Менин угушумча кээ бир ата-энелер мектептерден балдарын алып жатышат деп айтып атышат да. Сиздин баарыңыз жокпу? Жок, мен мисалы үчүн мен деле ушу акыркы убакта көп карап атам. Анан мен бүтүргөн окуучулардан толтура бизге кайрылды. Бүтүрүүчүлөр мисалы үчүн депутаттарга кайрылды. Кече бизге 6 депутат келди мекендешке. Алар да айтты да, толтура бүтүрүүчүлөр кайрылып атат депчи. Бизди жаппай ушундай коркунуч бар, бирок мен ойлойм, азыркы убакта коомчулукка жол бербейт. Өздөрүнүн берген маалыматтарына караганда аларда 13,000'ден ашуун бүтүрүүчүлөр бар экен. Эми бул жөнүндө эмне үчүн такып сурап атам? Мынакей кечээ жакында Россиянын бийлигине да кайрылышты, Турциянын бийлигичи. Турцияда Кыргызстанда төңкөрүш болуп кетиши мүмкүн депчи. Мен ошон үчүн айтып атам, бул басым күндөн күнгө күчөп атат. Сиздин оюңузча демек муну биз эгемендүү өз алдынча мамлекетпиз. Туура, алар жардам берди, башка кылды, бирок ал жардам берсе ошол бийликти өкүлдөр адамдарды өзүнүн чөнтөгүнөн жардам берген жок, түрк элинин акчасын жардам берди. Мал келет бизден да кайтат. Биз бир тууган болуп эсептегенде мамлекет кыйын убакта жардам берет. Анан алар өзүнүн чөнтөгүнөн берген жок да ал жардамдычы. Мына казактар жооп берди, өтө жакшы жооп берди. Мисалы үчүн бизде иштеген иштейт, иштей да берет депчи. Биз деле ошондой деңгээлде жооп берет. Ошондой жооп берип атабыз. Анан алар өзүнүн ошол өзүнүн баягы өзүнө жабып алган көөнү башкаларга жабыштырбаш керек да. Өздөрүнүн баягы аркасын өздөрү тазалаш керек да, бирөөгө арбаштырбайчы. Түшүндүм. Мынакей эми сиз менен башында сүйлөшкөндө дагы кандай гана суроолор болсо жооп берем деп айттыңыз да. Ошол Гүленчилер деп бүгүн фето деп айтып атышат. Бүгүн мына ошол Турциядагы окуялардын эпкини дегенимде мен айтып атканым, мына бүгүнкү күндө социалдык тармактар толугу менен эки жээкке бөлүнүп калды. Бир тарабы Гүленчилерди колдогон позициясы, бир тарабы аларды жамандаган позициясы. Дагы мындай ойлор айтылып атат. Мына сиз депутатсыз. Мага караганда сизде маалымат көбүрөөк, сизде мындай позицияңыз дагы мындай байкаганга мүмкүнчүлүк берет да. Гүленчилердин позициясы Кыргызстанда аябай бийик деп айтып атышат. Алардын адамдары бийликтин жогорку тепкичтеринде отурат деп айтып атышат. Сиздин оюңуз кандай буга? Анчалык деңгээлде Гүленчилер. Сиз кантип түшүнөсүз Гүленчи деп? Мен эми ошол Фетхулла Гүлендин идеясын колдоп, Турцияда билим алып, бүгүнкү күндө ошол структура менен жакшыбы, жаманбы, мен коомчулуктагы ойду гана айтып атам да. Анткени мен бул жерде өзүмдүн жеке оюмду айтканга Гүлендин бир идеясын жооп бербейт да. Айта аласыз. Мына ошол Сибат фирмасын мисалы Гүлөнгө түздөн түз эле айтып жүрүшөт. Бир топ диний кайрымдуулук фонддорун айтып жүрүшөт. Кээ бир басылмаларды айтып жүрүшөт. Мына ошол идеяны, мен идеянын жакшы жаман экендигине баа бергенден алысмын. Бирок ошол идеяны колдонгондор бүгүн кайсыл гана бийликтин болбосун сересинде отурушат. Демек алар Кыргызстандын саясатына
түздөн түз таасир эте алат деген. Алар Кыргызстандын атуулу болгондон кийин бардык нерсеге акысы бар да. Бийликке да барганы, саясатка барганы, мисалы үчүн. Анан мен ал балдардан мисалы үчүн мен деле акыркы бир жумадан бери бардык чыккан окуп атам, ызып атам. Анан ал балдардан бир мамлекетке зыян болгон нерсени көрө элекмин. Ал балдардан дегенде кимди жөн айтып? Ошол лицей бүтүрүүчү балдар. Эмнеси айтты? Гүлөнчү эле деп айтып атпайбы? Лицей бүтүрүүчү балдар мисалы үчүн биздин балдар, Кыргызстан балдары, алар биринчи кезекте жүрөгүндө Кыргызстан деп турат. Ал жерде бир гана лицейдин бүтүрүүчүлөрү эмес, менин билишимче туура айтам. Көпчүлүк ушулар да, э? Бүтүргөндөр бар, бүтүрбөй эле. Мисалы биз сөйлөсүндө алар кирген деп айтып атат. Мен мына мисалы бизнес чөйрөсүндө кирген алар бийликке чейин киришкен деп айтып атышат. Мисалы үчүн бизнес чөйрөсүндө ДИА бизнес ассоциациясын айтып атат. Мен мисалы үчүн Ош шаарында башкаруу кеңешинде болдум. Мисалы үчүн экономика министри менен быйыл сүйлөшүп 5 сунуш берди, экономика министри 3 сунушун алып ишке ашырып атат да. Башка ошондой бизнес ассоциация барбы? Бар. Ошондой кылып иштеген. Жок, ассоциациялар көп. Жок, ошонтип экономика сунуш берип, сиз ойлоңузча, алар элге пайдалуу гана нерсе кылып атат деп айта алам да менчи. Ал ассоциацияга сиз дагы мүчөсүз. Мен ошого мүчө, Ош шаарында мен башкаруу кеңешинде мүчө болгонмун да. Чогуу иштешкен мен анан көбүнчө сырттан окуп келгендер бар ал жерде. Мисалы үчүн Ошто эле бир 300ге жакын ишкер бар. Мүчөсү болгон. Анан Ош шаарынын бюджетине, башкасына жакшы салым коюшкан балдар бар. Эң башкысы мисалы үчүн Ош окуясы болгондо мен бир окуяны айтып кетейин. Ош окуясы болгондо алар ошол бир баласынын яныңдагылар жакында гана тааныйт болчумун. Бир нан жапкан хлеб пекарниясы болушкан. Анан үйлөргө бекер нан таркатканда, бирок ошону бир да телевизорго көрсөткөн эмес, бекер газетага дагы чыккан эмес да. Мен саясатчылар көргөмүн, 10 кап күрүч менен 20 литр май алып келип телевизорго чыккандарынчы. Ал күндөрү чогуу жүргөнбүз ошо эсимде. Бул ниети значит булар элге мактаныш эмес, эле кызмат кылуу бар да. Мен ошону өз көзүм менен көрүп, анан мен аларга жакындагам көргөмүн. Силерде балдар мамлекетти сактайт деп. Андай маалда негизи ошондой маалда адам сыналат да. Идеялары жакшы. Негизи ошол аларды мисалы гүленчилерди деп айтып атышат да. Анан нуржулар менен салыштырышат. Анан гүленчилерди мен эксперттер менен да бул передачага жол даярдандын алдында сүйлөштүм да. Эмне үчүн дейт алар? Алардын ой боюнча эмне үчүн идеялары жакшы. Бузук идеясын эч ким таппайт. Көргөн эмеспиз дейт. Эмне үчүн бирок саясатка барганда ачык барышпайт? Эмне үчүн партиясын коюп мындай мына ушул идеянын артынан барышпайт деп айтышат да. Анткени идеясынын башында эле булар саясатта бардык партиялар мен билем булар чакырган, бирок биз саясатка барбайбыз. Биз кызмат кылабыз, бирок биздин мүчөлөр өзүнүн атынан, биздин жалпы мисалы үчүн ошо ассоциациянын же бир фонддун атынан эмес, өзүнүн атынан башка акысы бар дейт. Ош шаарындагы катышкан партияга бул алардын проектиси эмес. Ал Ош шаарында качы Адилет Кыргызстан, ал партияны биз түзгөнбүз. Жок, акыркы шайлоодо катышкан кайсы партия? Демократ партиясы. Жок, ал демократ совсем, ал жерде сырттан башка балдар Азамат Акелеевдин эч кандай тиешеси жок деп элем буга. Түшүндүм. Мынакей сиз жөнүндө айталы эмес. Интернетте бир тасма чыгып кетти. Эми ал чындыгын аныгына жеткен адам жок деңиз бүгүнкү күндө. Бирок мен сизге түз суроого түз жооп берген адам катары айтайын да. Ал интернетте жайылган тасмада сиздин атыңыз аталып сүрөтүңүз сүрөт да. Анан сурагым келип атат. Туура мен бүгүн ал идеяны көтөрүп жүргөн адамдарды эч кимдин акысы жок аларды күнөөлөгөнгө чейин презумпциябыз бар. Бирок жөн эле сурагым келип атат да, сиз ушул уюмга канчалык деңгээлде тиешеңиз бар? Мен буга чейинке жооп бердим. Ошо Ош шаарында жаш ишкерлер ассоциациясы ачылганда мен Ош шаары ишкерлер союзунун төрагасы болчумун. Ошо катары мени чакырышкан булар. Анан мен да булар менен бир 6 ай карап иштерин көрүп туруп, анан кийин киргенмин. Булар менен ошо ассоциацияда башкаруу кеңешинде 4-5 жыл иштештим. Ушунчалык деңгээлде. Ошол деңгээлде Ош иш чыгарган аралаштым. Булар менен Европага барып келдим. Биздин Ошто ишкерлерди Европага, Америкага алып барып көрсөтүп келдик. Ошол жактагы выставкаларга, жаңы технологияларга, ачылыштарга Японияга барып келишти. Sony, Toyota компаниясын көрсөтүп келдик ишкерлерди. Анан жыл сайын 2 ошондой кездешүү бар. Анан кийин Ошолорго барып, мен эле эмес, мен менен дагы мисалы үчүн булар түшүнбөгөн, укпаган деле ишкерлер чогуу алып көрүп келдик, иштерин көрдүк. Рахмат чоң. Кудай мырза. Дагы бир биздин студиябызга келип суроолорго жооп бергениңизге ыраазылык билдирем. Сиз өзүңүздүн шайлоочуларыңызга, биздин Ош шаарынын жашоочуларына, Ынтымак телеканалынын көрүүчүлөрүнө кайрылган мүмкүнчүлүгүңүз бар. Урматтуу Ош шаарынын тургундары, биз шайлоого чыгып атканда ошо сөз бердик эле, Ош шаарына келип жолугуп турабыз деп, анан азыр жолугуп атабыз. Эгер кандай кайрылуулар болсо биздин ошол шаарда стадиондун жанында СДПК партиясынын штабы бар. Ошол жерге жазылып, кандай маселе боюнча кайрылыңыздар, биз жооп бергенге даярбыз. Анан эми мына күз келип атат.
буюрса жаңы окуу жылы башталып атат. Анан мен айтып кетер элем, азыркы убакта мына дүйнө кичинерип атат. Биз эң чоң нерсе балдарыбызга көңүл бурайлы, балдарыбыздын билим деңгээлине көңүл бурайлы, анткени жер дүйнө кичинерип атат дагы, уже дүйнөдө кайсыл жерде кандай жаңылык чыкса тез бизге келип таасирин берет да. Келечекте биздин балдар чоң-чоң компанияларга өзүн Кыргызстанда иштеп келишин конкуренцияга туруштук бериш керек. Биз ошого жараша балдарга билим бериш керек, тарбия беришибиз керек. Эгер жакшы бала болгум келсе, жакшы ата-эне бол дейт. Биз өзүбүз жакшы ата-эне болуп, балабызга жакшы тарбия берип, жакшы билим берейли. Анан мен мына азыр көп балдарга жолугуп атам. Мен бир жакшы университетке өттүм эле, атам акчасын төлөй албай атат, андай жардам бересиз деп толтура кайрылып атат. Эч качан балдардан билимине акча аябаш керек. Эң чоң инвестиция балдардын билими, тарбиясы. Ошон үчүн азыр биз балдарга, негизги балага билим бергенде, бул 10-15 жылдан кийин талап боло турган билимди бериш керек. Азыр биздикилер мамлекеттик университеттер андай канча балдарыбызга билим деңгээлине берип, мисалы үчүн ошо биз тойго барсак, мен ар дайым айтып кетем. 10,000 сом карыз болуп кылсаң барат, бирок балдарга окуусуна, китебине билимди аябыз да. Ошон үчүн мен чакырып кетет элем. Эгер балдарыбыз жакшы болсун, мамлекет оң болсун десек, ар бирибиз жакшы билим берели, ошол ар бирибиздин мамлекетке кошкон салымыбыз болот. Мамлекет мага эмне берди эмес, мен мамлекетке эмне кылып атам деп өзүбүздөн баштайлы. Буюрса кичинекей 6 миллион калкыбыз бар, ынтымак, сонун жери бар. Буюрса биздин келечегибиз жакшы болот, ошо ар бир салымга ошолу. Рахмат чоң. İşinizde gelip olsun. Rahmat size de. Hürmattu telegörçüler, uşunu menen görsötübüz ayağına çıkat. Biz de Arjuman'ın 1-ci yana 5-ci gün Dörü Öntümak telekanalından görünüzdür. Sizler menen men Rasul Abazbekov boldum. Çarpalek biz malumattı yetkirebiz.